Таң ат башын чечтиби? Ан ошондо туулган Абакеңиз ак жултой алтындуу сууга жуунган, Жети Өзөндө туулган Жетиги экен ушул деп, жер жүзүнүн атагы ашпай шашпай угулган Семетейдин Сейтеке. Кубудогу жылдыздай козголушуп жүрдү эле о дүйнөлүк эки шер дос болушуп жүрдү эле, жыргалды бирге көрүшкөн, жыласты бирге бөлүшкөн. Ан ошондой эр эле, айбатуу кыйын шер эле, киндиги туташ дегизген ошол кезде ак жолтой барбалактап сүйүнүп, дардалактап жүгүрүп, ошоң өзгөчө болуп сүйүнүч кубанганын ушунун ажарынан билинип, ашып шашып келди эле Абакеңиз ак жолтой Акбермет сулуудайынын айтып келип берди эле тасмадай кылып, кареке тартып келип берди эле. Атасынан бабасы артык болгон данасы, азыркысын бериги Семетейдин баласы эри Сейтектей абаңдын эмики ишин карачы. Ан ошондо курган жан сулуунун дайынын укканда, сулуудан кабар чыкканда, Акбермет сулуң өзүңдү издеп келет деп угуп, ак пейилин өзүңө түздөп келет деп угуп, баатыр шердин өзүнө эми жетип жар болсом деп ойлоп келет деп угуп, жетигиштин ушундай болжоп келет деп угуп, кыйшыйганын бугунда оңдоп келет деп угуп, кантип турсун токтолуп, как ошондо Сейтегиң калган экен октолуп. Жалгыз Сейтек бул эмес, жалпы журтту улап алыптыр, жалпы дууду салыптыр. Атасынан баласы артык чыккан данасы, азыркы ишин карачы, адамзаттан ушундай болгон эмес чамасы. Пиринин кызы бугунда. Адамзаттың издептир ана ошондой журукту адам уулу билбептир. Мына ошентип перини ошо сүйгөн жанды ким дептир. Азыркысын бериги Сейтек деген төрөңү кандай да болсо көрөлү. Арбагы журттан бүгүндө ашкан Сейтек турбайбы? Аяламга аяламдын атагы баскан Сейтек турбайбы? Айтылып ооздан түшпөгөн дастан Сейтек турбайбы? Перилерге кабары жеткен Сейтек турбайбы? Бек кызматы журтуна өткөн Сейтек турбайбы? Бул Сейтектин тушунда азыркы кыргыздар эзели тартпас муң кайгы деп, ошондо баарысы дуулуу кепти салышты. Ошончолук көпчүлүк оюна түшүп, көпчүлүк дуулдап жатып калышты. Мына ошондо бириги периден болуп белиги эми тийсин журтуна эри Сейтектин кереги. Эми кандай иш кылат, элеп байкап көрөлү. Жашы менен карысы, жалпы кыргыз баарысы периден кабар келди деп бекемдеп айтып белгилеп, ошондо дуулуу кебин салышты, дуулдап жатып калышты. Мына ошондо бириги эрендер карап турабы, андай болсо турба деп, атка минген убагы ана ошондон эр Сейтек алдындагы мингени аскар тоодой сүрдөнү кулан сурду токулуп куптап эми мингени. Ана ошондон эр Сейтек кең өзөн жер кайда деп, эми жолго киргени жанындагы жолдошу тай кылганда колдошу Куту бийдин ак жолтой кулунсур болуп мингени, Алмамбеттин аккаңкы кулунсурга чаккаңкы дал ошону токунуп даналап жолго жүргөнү. Эки минтип турганда эрендер карап турабы, ээрчип чыккан убагы берендер карап турабы, бет алып бери журтуна эми кирген убагы. Мына ошондон эр Сейтек жанына жолдош алыптыр. Ошол кезде бириги перинин журту кайда деп, бет көрөйүн пайда деп, ана ошондон эр Сейтек эми жолго гана кирип калыптыр. Мына ошондо Сейтегиң элден чыккан тентегиң эми туруп ойлонуп, эл билбестей болжонуп, ана ошондон эр Сейтек. Акылга мындай ой жоруп, алыс жолго жүргөндө, алыска сапар киргенде, эмне болуп кетет деп, ак жолтой менен кеңешип, акылга барын эсептеп, жогу мүнчү жарагын баарын алды карагын, турла боюн тапчылап, эне боюн үпчүлөп, бараңдын угу батпаган, келтенин угу өтпөгөн, мына шанда береги ичине коргошундан солуган, аны ошону жасоодо арбын дүйнө коруган, атакең көк жалгабылан, аны ошонун ак колпак, ак колпокту кийдеме, эшигиндин айбалта кылгыял кылып чийдирген, кызык ишин билдирген, ана ошонун эмеси берен Сейтек балаңыз белине бекемилдеме, бет алып эми жүрдеме, чымын тийсе зыңк эткен, камчы сап тийсе кукустан дубулбастай заңк эткен, тийген жериң ырбаган, ырбатпастан турбаган, сайганын муунда коллоткон, урушкан жуусун соллоткон, уңгусу мунун боллоттон, учку жагын ошонун үч кыргылып чыгарган, бөрү тилин ушунун ажыдардын усуна 6 ай тынбай суугарган, жарды сайсаң ичкендей, кара ташты бүгүндө карданса тешкендей, атакеңдин сырнайза анын илди карыга, укса дагы Сейтектин ошо кезде далыда учун кайкы чыгарган, урушту күндөн узарган, учу жанып кызарган, айды күздөй шилтесе, айчылык жолго узарган, алтындан чаны кызарган, күндү көздөй шилтесе, күнчүлүк жолго узарган, күмүштөн чаны кызарган, кындан сууруп алганда, кыргынды бекем салганда, караганга тоймоюн каныйтып, кынга батпаган, аны ошентип жатпаган, атакең Манас кабылан, аны ошонун аныгы айкаш үчүн сактаган, мына ошондо жаңгыдай учун кайкы чыгарган, артык уста Бүлүкбай ажыдардын уусуна 6 ай куюп суугарган, шиберге койсоң өрт кеткен, шилтегени мүрт кеткен, бойго чапса баш кескен, тоого чапса таш кескен, атакеңдин кылычын айкашты күндө ыр эсен, эми кыстарып алып белине, кырандын көрүчү демине, перидин кызы кайда деп, периден көрөм пайда деп. Анашын атакең аттанып чыктың элиге. Мына ошондо бийлиги Сейтек жолго салганда, минтип жөн калганда, көлүктүн белин кийинип, көргөндөр жандан түңүлүп, баатырлардын баарысы барыскан күрсү сүйлөшүп, баатырлыктан кеп салып, балдырашып сүйлөшүп, эри Сейтектин жигиттер эми гана жүрдөй жүрбөшүп, булар жүрүп алыптыр, бурулбай жолго салыптыр. Кең кол Талас буюнан кең өзөндү бет алып, эми жүрүп алыптыр, минтип жолго салыптыр. Азыр кыйсын буюнда ар киминде намыс бар, ана ошондо баарысы абырап жөнөп калышты. Шаймердендей шартылдап, шабырап жөнөп калышты. Ушул кезде бириги асманда пери кыздарын алат экен Сейтек деп, аңгемегин ушундай канат экен Сейтек деп, адамда жок кызыкты табат экен Сейтек деп, мына ошондой бир кызык бүтпөй турган кумарга батат экен Сейтек деп, перинин кызын кучактап жатат экен Сейтек деп, пендеден мунун кызыгы ашат экен Сейтек деп, ушул кезде бириги жанындагы эрлери, жалаңдаган жерлери, өзүң ала тургансып, өрөпкүп жөнөп алыптыр. Азыр кыйсын момундай аңгемеге каныптыр, антип жүрүп алыптыр. Мына ошондо бириги кыргыздын мындай ерлери кең өзөн талагайда деп, периден көрсөм пайда деп, ошондон ак жол тойдуң ээрчишип, эми алыс гана жолго кирдим, алар алыска эле жолго жүрдүм, эминтип жолго жүргөндө, минтип эми жүргөндө, Таластан чыгып аттанып, талап келдим барысы, эми көрсөң шаттанып, мына ошондо бириги кең өзөн деген жерди издеп, азыркысын жанагы ак берметиңди теңдиздеп, ушул кезде барысы шашып жөнөп калышты. Артуң арту билдирди, басып жөнөп калышты. Как ушундай бир чөлдөрдү ашып жөнөп калышты. Кубанычы шерлердин ташып жөнөп калышты. Перилердин бириги бейкем журту бул күндө асманда болуп турчу деп, аны ошондой журту деп, аңдаганга, билгенге, акылга мунун үлгенге, перилердин турагы. Көктүн эли деп айтып, дал ушундай кыялдар көп төбөлү деп айтып, ага кантип барам деп, аны кантип табам деп, улукканга бой бербей, ушул кезде береги ойлонуп алган жаман көп. Жамандарың ушинтип ойлонгон экен жаман кеп. Ак жолтай жанда кеп айтып, аңдаган балдар деп айтып, аныгында перинин аспанда болур турагы. Азыркы кепти жаш балдар аңдап, эски туялы аныктап, муну угалы. Аныгында перинин дүйнөсү такыр башкача, биздикиндей кир эмес. Билсеңер, алар таптаза, уйкуң эмне билбеген, уктаганды сүйбөгөн. Ушундай болгон жан деди. Угуп муну жаш балдар, акылга түшүп ал деди. Аны ошону көргөндө кандай арман бар деди. Перини бир көргөнгө көңүлгө ойной чаң деди. Азыркысын бериги кең өзөн бетте барабыз, кел берсеп жүрүп алабыз. Андан кийин бериги түйгөнбөстүр билгенге тирүүлүктүн кешиги. Аңдасаң эми табылар перинин барар эшиги. Бек акылды салганга бийлеп билип алганда, дал ошону тапкан жан такыр калбай тарманга. Аны ушундай деп айтып, ак жолтой балдарга акыл кебин айтып, Медияндын чөлүнөн, пер ойлогон жеринен жолун өзүм табам деп, билген жолго салам деп, ашыкпастан жүргүн деп. Азыркысын жаш балдар айтканымды билгин деп, колуңдан келсең ар бириң бирден пери сүйгүн деп, ээрчитип элге жүргүн деп. Эми мындай көп айтып, эрмек сөзүн көп айтып, ушул кезде береги жорголорун минишип, жомоктуу кепке киришип, жолдо минтип жүрүшүп, жоботуп айтып, кей жандын жобогон күнүн жибитип. Ана ошондо бириги аттанып алган кез экен. Азыркысын жаштарың шаттанып алган кез экен. Ак жолтой абам айтты деп, перинин кызын алам деп, бек кубарга канам деп, кайсы бири бугунда мактанып алган кез экен. Дал ушинтип кай бири кубанып алган кез экен. Кубаныч ушинтип уланып алган кез экен. Сүйкүмдүү жүзгө бугунда нур алып алган кез экен. Ана ошентип бугунда атпай кыргыз балдары антип жолго салганы, орто жолдо кеп кылып, ойдо жокту бек кылып. Эмикисин карасаң, кең өзөн деген жер экен. Ошо гана жерге барганың, азыркысын баарысы эс алып жатып калганы. Күн кечкирди, түн батты. Ана ошондо бириги. Эрейденсиң келидиндер эс алышып тим жатты. Мына ошондо бириги тараза жылдыз батканда, таң шооласын чачканда, ошол кезде бириги таң кылайып атканда, мына ошондо жанагы көрөр болсоң, бул жерден ак жолтойдой абаңы акылга кыйын жан эле, айткан киби шар эле. Ар качандан бир качан ак жолтойдун жанында айтуучусу бар эле. Мисир менен Багдадтан ошо билимин алган жан эле, мактагандай бар эле. Ана ошондо бириги чолпон тарап кетирди. Мына ошондо баягы ак жолтойдой абаңы эми көрүп алыңыз, элеп назар салыңыз. Шашып атка миниптир, шашылыш жолго кириптир. Дал ошондо жанагы кең өзөндүн четине, керме таштын бетине азыркысын ак жолтой ар нерсең алып эсине эми жетип бар дейли. Бүлбүлдөп көзгө көрүнгөн бүдөмүк каран ошондо алыстан бери бөлүнгөн. Ана ошого бириги абаң кеңиз ак жолтой кеше келе жатканда, көп көзү кабатканда, Эрсейтектен алды эле, далыгаң илип барды эле. Манастан калган ак дүрбү айдалыга чак турбу, кетмен уз кең дүрбү, эри Манастын зор дүрбү. Аркы туунун бери жагын, берки туунун ары жагын бет алдыга келтирген, беттеп карап алганын так ушинтип береги жүзүнө тусунуп тургандын кетирген такыр арманын. Мына ошондо биреги тутам жерин сырдаган, тутам жерин чырмаган. Дал ошондо биреги эр Манастын дүрбүсү элге маалым үлгүсү. Мына ошондо бириги көз жеткен жердин барысын көз алдыга келтирген, тектеген өлтүргөн, бүдөмүк болгон каранды дана кылып көргөзчү, так алдыңа келтирчү. Бурамалуу сайы бар, бул кызыгы дагы бар. Бирине бири кийилген 1,5 кез найы бар. Дал ошонун алды эле бүдөмүк тарткан каранды бурап карап калды эле. Мына ошондо абакең ошого гана назара салды. Эми оңдонуп эле карап калды элең. Ошондой кызыл тазыл кийинген, кылыгы кызык билинген, аземдеп кийим кийинген, артыктыгы билинген кыз экенин көрдү эми. Периден чыккан ак бермет уз экенин көрдү эми. Перидерге ак жолтой бийлеп көңүл бүлдеме. Ушул кезде бириги ата кесиң эри султан перидердин кан эле бийлегендей бар эле. Ошо султан өлгөндө, о дүйнөнү көргөндө, 15 деген ак бермет ордуна такка келгенде. Ошондон бириги ойлонуп эсептегенде, түшүндө минтип көрүптүр, түшүндө көңүл бөлүптүр. Ак селдейчен думана айтып кабар бериптир, түбүнөн кудай кулдугун түрлүү түшкөнүң оңбогон, түнөп өткөн жерине түптүү чынар орногон, башынан кудай колдогон, басташканың оңбогон, басып өткөн жерине ошо базарлуу гана калаң орногон. Атасынан баласы артык чыккан чамасы, азыркысын сөзүмдү аңдап, кызым, карачы, мына ошондо бириги Семетейдин Сейтекти издеп, эми тапкын деп, барбактыңдын ошондон эми кызым аштың деп, мына ошону тапканда кубанычта жаттың деп, ошо кезде бириги түшүнө кирип, дубана түйшүк салып, ушундай кызды кылганы бара. Ана ошондон бериги ак бейилдин Сейтеке түздөп чыккан жан экен. Азыркысын моминтип издеп чыккан жан экен. 80 келин, 80 кыз жанына бир мет алыптыр. Азыркысын бериги селкинчегин салыптыр. Эми Сейтек келер деп, аны күтүп алыптыр. Айтканындай бар болсо, айбаты кыйын жан болсо, кашынан такыр чыкпайын, кабыландың ыктайын деп, ошентип ойлонуп, ак берметиң ушунда акылга мындай ой журуп, азыркысын бериги 62 толгонуп, көрдүм эле түштө деп, ишенип албай түшкөбөйт. Азыркысын бериги алыска сапар чыгайын, алдынан тосуп Сейтекти аянбастан сынайын, сынап карап турайын, айтканындай бар болсо, акылы тунук жан болсо, ошого тийип алайын, ойго гана минтип канайын. Айтканындай болбосо, акылыма толбосо, тиймек түгүл, ушугу жолобойун деп айтып, ана ушунун бул жолун торобоюн деп айтып, ана ошондо ак бермет акылга мунун алыптыр, амал жолго салыптыр. Аярлык менен момундай ар түркүн ишти салыптыр, алып төлөрдү жыйыптыр, андай жумуш кылыптыр. Жалгыз көздү төлөрдү жалгыз эми буюна, ана ошондо элерди байланып келген кынжыдан, жалданып келген ындыдан ушусунду төлөрдү эми жол боюна кой деми, жоругу мынча бол деме, жалаң дүнүм барысын ак бермет эми жейдеме. Амалдымын кул деме. Ана ошондо бириги 100 кулачтай бою бар, жүрүп келген душманды жүдөтө турган ою бар. Төлөрдү жыйып алыптыр, азыркы сынак бербет андай дүмөк салыптыр. 9 кулач найзаны толгоп колго алганды, тос кылып келгенге тополоңду салганды, ошо чырдаша турган душмандын чымчыктай башын жулганды, чын мүшөн кылганды. Ана ошондо ак бермет амал менен жидеме, антип кул деме. Мына ошондо бириги жолдун боюн ушундай жалаң дөөлөр тосуптур. Азыркы бермектин амалы минтип озуптур. Ана ошонун баарысын ак жол тойшаңдап көрүптүр, талдап көңүл бөлүптүр. Аллаңгыча бириги аңдасаң, Сейтек мына ошондон ойгонуп, оң жагына толгонуп, ошол кезден Сейтек ойдо жоктун айланып, эми туруп ал деле, эрлерге назар сал деле, эңилип карап кал деле, жанында жолдошу абалтан бирге колдошу ак жолтой жок жанында. Ана ошондо ак жолтой: «Абакең Сейтеке, айныбай кылган камылга эртең менен турам деп, көзгө дүрбү сунам», — деп. Ак жолтойдун айтканы абакеңдин жадында. Ана ошону билдеме, атына Сейтек миндеме, азаматтар жүргүндөп, айтканымды билгиндеп, айтып эми кирдеме. Ана ошондо баарысы абырап жөнөп калышты. Шаймердендей бул күндө шабырап жөнөп калышты. Мына ошондо баарысы эми гана жүрүп алышты. Мынтип жүрүп калганда, мынтип жолго салганда, азыркысын жанагы ак жолтойдой абаңа алар жетип барганда, мына ошондо абаңыз мыктылыгын караңыз. Ушул күндө бириги жүзү жайлап тамыл жеп, ошол кезде бириги жүзүнөн нурун агызып, кадимкидей кубанып калган экен. Абаңдын кубанычың уланып, азыркысын жүзүнөн абакеңиз нур жайып, Сейтектин алдынан эми чыкты жылмайып. Ата кукуй Сейтек ошол кезде бириги кербенин жолго конуптур, кейишиңди жоюптур. Азыркысын Сейтек айтканың кабыл болуптур. Айта берсем түгөнбөс бул аңгемелүү жоруктур деп, ошондо жанагы мындай кабар салды эми, мунун айтып калды эми. Алаңгы Сейтек ак жолтойго кеп айтат, анык сөзүн эми айтат, кандай болсо турба деп, айтканымды тыңда деп, кыздар күтүп калбасын, түйшүктү башка салбасын, мында туруп нетейли. Андай болсо ак жолтой. Башымыраак жетели деп ушинтип калганда, мындай кебин салганда, ана ошондон ак жолтой билген жолго сал демиң азаматтын баарысын ошондон ээрчитип гана жүрүп калдым. Буларды таштай салалы, бул астаган баягы кыздардан кабар алалы. Азыркысын береги ак берметтин бүгүндө арманы баштан жугулуп, муну ошондо береги буладай болгон кара чач бутуна тийип куралап, мына ошондон ак бермет перидей басып буралап, бар көркөмүн чыгарып, ана ошондой сулуунун ажарын айтып туралык. Урулуу журт ушуну уксунан да кубанып, мына ошондо береги арка чачы буладай ак берметти көргөн жан аңкайып карап турабай, айтканындай бар экен, абдан сулуу жан экен. Көргөндөр эстен тангандай, көзү фонарь жангандай. Мына ошондон ак бермет уйкудан туруп ойгонуп, оң жагына толгонуп, жан жолдошу Гүлайым аны жаңаң ал деме, айтып кебин сал деме, айланайын Гүлайым, асмандан жаңган күн айым, азыркысын төшүмдө айтып сага турайын, жоруп берсең ошону, жок дебестен угайын. Айланайын Гүлайым, айтканыңды кылайын, түндө жатып түш көрдүм, түшүм.